Salam dostlar, bu videoda biz sizler menen çoğu Lexus RX 300 maşinasını qarab göröbüz. Jana toluk münözdömü plus minus jактарын aytamın. Videolarına çeyin görüp like basıp подписка болгонду unutpаңыз. Anda mese gettik. Lexus RX 1997 жылдан 2006 жылдары иштеп чыгарылган Japon өлкөсүндө. Motorunun объему 3 litr bolup 220 attın gücüne barabar bolup iştep çıkarılgan 4 stupenden turgan avtomat korobkaları menen iştep çıkarılgan Lexus RX birinci pokoleniyası Amerika bazarlarında satılgan. Aldыңкы дөңгөлөктөрү тарта турган болуп жана 4 дөңгөлөгү тарта турган болуп иштеп чыгарылган. Европа тарабына болсо 2000 жылдан баштап тарай баштаган. Жапон өлкөсүндө Lexus RX'ти Toyota Harrier деп коюшат. Машинанын узундугу 4 метр 580 сантиметр, генендиги болсо 1 метр 815 сантиметр, boyu bolsa 1 metre 670 santimetre. Salonunun içi uzunluğu 2 metreye yakın, genendeki 1,5 metre, boyu 1 metre 200 santimetreden aşat. Maşinanın salmağı 1 tonna 676 kilogram, 470 kilogramdı götürüp. Motoru V-образный 6 silindir bolup iştep çıkarılgan. Saatına 180 kilometrege çeyin ılдамдыкта barat. Maşinanın salmağı üçün motorunun gücü biraz slabıyrak bolgon. 2000 жылы Lexus RX 300'dü restyling kılıp özgörtüp iştep çıkarışkan. Aldı arka faraların özgörtüp çıkarışkan. Maşina iştep çıkarılganda Mercedes M-Class abdan konkurent bolgon. Oşogo karabastan Lexus RX 300 Amerika өлкөсүндө 1998 жылы 48 000 даана satılgan. Бүгүнкү күндө биздин Кыргызстандагы абдан көп кездештирүүгө болот бул машиналарды. 2003 жылы 22 июнда бул машиналарды иштеп чыгарганды токтоткон. Тактап айтканда экинчи поколениясы иштеп чыгарыла баштаган. Минус плюс жактарын кыскача айта кетейин. Плюс жактары машина комфортный, надежный машина, башкарганга ыңгайлуу, динамичный. Салон жагы дагы, багажник жагы дагы кенен, шумализациясы мыкты. Машинада бара жатканда өзүңүздү мыкты сезесиз. Ходовой жактары дагы жакшы. Машина керектүү функцияларга толгон. Машина эски болгонуна карабастан кымбат сатылат, жана бат сатылат. Печкалары жакшы иштейт. Машинанын функциялары электрический. Машина эски болгонуна карабастан мыкты машина. Айта берсе плюс жактары абдан көп. Машинаны жакшы минсеңиз эч качан сизди уят кылып көчөдө калдырбайт. Минус жактарын айта кетейин кыскача. Машинанын коробкасы 4 ступенден тургандыктан бираз аяп айдашыңыз керек. Болбосо коробкасынан проблема болот, бензинди көп жей баштайт. Клапандарын алмаштырып турушуңуз керек өз убагында, ошондо бензинди норма жейт. Эгерде сиз бул тентек байкеге окшоп айдай турган болсоңуз, моторудагы, коробкасынан дагы проблемалар бат-бат чыгып турат. Ремонты кымбат, машина өзү дагы кымбат, запчастары дагы кымбат. Машинага 15-20 жылдын тегереги болгондуктан эски болуп калды. Бензинди кышында 25-30 литрге чейин жейт. Чынында достор, Toyota, Lexus бул эң мыкты машиналар. Өзүнөн өзүнчө эйле бузула бербеген машиналар. Ошол себепти бул машинанын абалы келечекте кандай абалда болуп калышы сизден. Жакшы карап минсеңиз өз убагында кызматыңызды кылып берет. Бул машиналар эски болгонуна карабастан азыркы учурда дагы чоң авторитетке ээ. Мына ушундай керектүү плюс минус жагы болду жана кыскача мүнөздөмөсү болду. Видео пайдалуу болду деп ойлойм. Лайк басып подписка болгонуңуз үчүн чоң рахмат.
Алдыдагы керектүү, мыкты информацияларга толгон токой видеолорду күтүңүз. Кийинки видеолордо көрүшкөнгө чейин саламатта туруңуз.